Казахстан атаандаштыкка туруктуу өлкөлөрдүн рейтингинде 34-чү орунга көтөрүлдү. Мындай маалыматты Швейцариялык эл аралык менеджментти өнүктүрүү институту жарыялады. Казахстандан кийин турган 29 өлкөнүн ичинде Италия, Испания, Түркия жана Орусия бар. Рейтингтин биринчи ондугуна Швейцария, Бириккен Араб Эмираттары, Нидерланды, Ирландия, Дания, Швеция жана Катар кирген. Ал эми эң төмөнкү тепкиште Венесуэла жайгашкан. Белгилей кетсек, КМШ өлкөлөрүнүн ичинде Казахстан алдыда турат. Орусия 45, Украина 54-чү орунда. 2019 жылкы изилдөөлөр 63 мамлекетте жүргүзүлгөн. АМД рейтинги атаандаштыкка туруктуулук деңгээлин аныктоо үчүн дүйнө өлкөлөрүнүн инфраструктуралык өнүгүү көрсөткүчтөрүн негизге алган. Эскерте кетсек, Казахстан 2030 жылга карай дүйнөнүн өнүккөн алдыңкы 30 мамлекеттин катарына кирүү максатын койгон. Казахстан Орусия Федерациясындагы Сколково технопаркында стартаптарды өнүктүрүүнүн эки программасын сунуштады. Бул жерде 7-чи эл аралык стартап Village конференциясы өттү. Казахстан өкмөтүнүн колдоосу менен түзүлгөн Tech Garden экономдук кластердик фондунун долбоорлору Евразиядагы ири иш-чарада Борбор Азия өлкөлөрүнүн жалгыз өкүлү болду. Быйылкы жылы инновациялар борборунда 80 өлкөдөн келген компаниялар болжол менен 4,5 миң долбоор жана 1000ден ашуун инвестор чогулду. Атамекендик стартаптарды өнүктүрүү программалары эки багытта сунушталган. Уже четвертый набор в программу «Стартап Казахстан». Это национальная программа. Индустриалдык өнүгүү программасынын алкагында эл башынын 4-чү жолку 5 институционалдык реформасы демилгеси менен Стартап Казахстан программасына инновациялык долбоорлор жыйналууда. Адатта биз бул жерге 450-500 компанияны тартабыз. Өткөн жылы 69 компанияны ийгиликтүү каржылоону баштадык. Алар акселерация кезинде 2,2 миллиард теңге киреше тапкан. Бул каржы дагы да өсүшү мүмкүн. Очень краткий период акселерации уже заработали 2,2 миллиарда. То есть эти цифры будут только расти. 69 стартаптын жалпы баасы болжол менен 70 миллион долларды түзөт. Бүгүнкү күндө технопарк коржонунда 5 ийгиликтүү кейс бар. Алар АКШ-нын, Сингапур менен Малайзия рыногунун каржы тармагындагы IT жана коопсуздук стартаптары бардыгы ишке кошулду. Есть там проектов 10-15, которые на это. Бизде орусиялык корпорацияларда ишке ашырууга арналган 10-15 долбоорубуз бар. Эгер корпорацияга кирүү тууралуу айта турган болсок, анда 200-300 миң долларды түзө турган долбоор бар. Эгер биз инвестиция тууралуу айта турган болсок, бул эрте кезеңдеги кийинки раунд, ал 30-40 миңдин айланасында. Казахстандагы өнөр жайды санариптештирүүдөгү мамлекеттик колдоону орусиялык ишкерлер жогору баалашат. Эң биринчи алар өлкөдө калыптанган жагымдуу инвестициялык абалга кызыгып жатышат. Мы оцениваем Казахстан как очень перспективный рынок для нашего бизнеса, потому что и биз Казахстанды биздин бизнес үчүн абдан келечектүү рынок катары баалайбыз. Аны менен катар Санариптүү Казахстан программасы да жогорку баага ээ. Ал ийдөөгө 30% өсүш алып келет деп күтүлүүдө. Бул бизге чоң жардам болот, себеби бардык ишкана мекемелер санариптештирилүүдө. Жагымдуу климат калыптанган. Айрыкча Нур-Султандагы каржы борборунда ишке кошулган индустрия 4.0 программасы менен өнөктөштүктү айтууга болот. Ал англис-саксон мыйзамынын негизинде иштейт. Тапшырык берүүчүлөр мамлекет тарабынан суроо талап менен жогорку колдоону сезет. Бул ар дайым маанилүү. Чувствует спрос и поддержку со стороны государства, это всегда важно. Казахстандык стартаптарды издөө жана тездетүү программаларынын максаты жаңы технологияларды индустрия менен бизнеске бириктирүү. Бул өндүрүштү жаңыртууга жана өлкөдөгү жогорку технологиялык компанияларды өрчүдөгө мүмкүнчүлүк берет. Айыл чарбачылыгындагы жаңы технологиялар чарбалардын ишин жеңилдеткенден сырткары өнүмдүүлүктү артурууга себеп болот. Ийгиликтүү чарбачылыктардын бири Түркестан облусунда жайгашкан. Бул уй фермасындагы бардык иш автоматтык түрдө башкарылат. Атайын жабдыктар аркылуу жем чөп берүү, сүт алуу, уйлардын абалын көзөмөлдөгө болот. Уйлардын абалы компьютер экранында графика аркылуу көрсөтүлүп турат.
Биз уйлардын абалын күндө көзөмөлдөп туралабыз. GPS аркылуу малдын каякта жүргөнүн көрүп турабыз. Мисалы, бул жакта уйлар ар түрдүү түскө боюлган. Алардын ар биринен малдын абалы жакшыбы же адистештирилген жардам керек же керек эместигин аныктоого мүмкүн. Кызыл жаңы туулган музоо экенин билдирет. Бул жакта көк, жашыл түстөрдү көрүп турасыздар. Ал эми бул жерде болсо кандайдыр бир белги берилип жатат. Демек кандайдыр бир көйгөй жаралды. Беш уйду мал доктурга дарылоо үчүн жиберебиз. Осы биз сыйрада ветврачтарга беремиз, а алар осуну эмнеп чыгарады. Мекеме 2012 жылы түзүлгөн. Фермада Галштина Фрис тукумундагы уйлар багылат. Алардын ар бири күнүнө орточо 28 литр сүт берет. Бул суткасына 15 тонна сүт өндүрүлөт дегенден кабар берет. Быйыл фермадагы уйлардын санын көбөйтүп, суткалык норманы 30 тоннага жеткирүү пландалууда. Сүттү терең кайра иштетүү менен алектенген ишкана сатып алат. Үшүнчү кора ишке кошулуп атыр. Бул жана малдын басын көбөйтүү максатында. Ири кара малдын санын көбөйтүү үчүн биз үчүнчү уй короону ишке киргизгени турабыз. Музоолорду сугарууга арналган европалык жабдууларды сатып алдык. Ал 200 башка арналган. Аймакта аба ырайы ысык болгондуктан сарайдын шыбын 18 метр кылдык. Ошондой эле акыркы үлгүдөгү итальян желдеткичтерин сатып алдык. Үлкен 18 метрди бийиктикте салынган. Ферма 27 гектар аянтты ээлейт. Мал азыгын сактай турган кампадан баштап, ири кара малга керектүүнүн бардыгы ушул жерде жайгашкан. Айта кетсек, чарбачылыктын карамагында жалпы 2800 гектар жер бар. Ал жакта кыш мезгилине керектелүүчү жем чөп эгилет. Кыргызстанда жибек өндүрүү жанданды. Быйылкы жылы өлкөнүн Кадамжай районунан 2 тонна чийкизат жыйналып алынды. Белгилей кетсек, республика Өзбекстандан чийкизатты сатып алуу боюнча келишим түзгөн. Келечекте бул жерде чийкизатты жандандыруучу жана кайра иштетүүчү ишкана курулат. Данияр Юсупов бир айда 100 килограмм жибек кокосун жасап чыгарды. Жибек куртун алып чыктык да. Шуну мына мисалы май ичи бактык бир ай. Бир айда мына Худо кааласа 100 кило пула алып, шуну энди Худо кааласа тапшырып атабыз. 20 грамм курттан 100 кило пула түшөт. Бул пуланын классын 140 сомдон төлөп берип атат Өзбекстан. Жибек курттары Өзбекстандан эки тараптуу кызматташуу меморандумунун алкагында алып келинген. Келишимге ылайык өндүрүлгөн чийкизатты өзбек тарап сатып алат. Кыргызстандын жаратылыш климаттык шарты жогорку сапаттагы таза жибекти иштеп чыгарууга ылайык келет. Апрелде курт чыкты. Мына каалоочуларга бир 20 кадамга курт тараттык, 35 куту. Бүгүн результат чыгып отурат. Алгач урожайды мындай чогултуп отурабыз. Буюрса, бир куту 35 куту болсо, бир кутудан 50-60 килограмм болсо, булар 2000 килограммга чейин быйыл пилле өндүрөбүз да. Сапаты гаята жакшы. Чийкизаттын сапаты өтө жогору. Сиздердин аба таза жана сапаттуу чийкизат өндүрүүгө мүмкүн. Биз муну өз көзүбүз менен көрдүк. Ана көрдүк 2 тагонадан да. Бир жибек курту кыска жашоосунда бир нече миң метр баалуу жибек жибин берет. Ошондуктан брак дээрлик жокко эсе. Бүгүнкү күндө Кыргызстандагы Кадамжай районунда ушул унутулуп калган өндүрүштү жигердүү өнүктүрүү колго алынууда. Казакстандын инвестициялык мүмкүнчүлүктөрү Швейцарияда тааныштырылды. Цюрихтеги жолугушууда жергиликтүү ишкерлер Казакстандын ар түрдүү тармактарындагы инвестициялык мүмкүнчүлүктөрү тууралуу, чет өлкөлүк инвестицияларды тартуу боюнча жаңы аракеттер жөнүндө маалыматтарга ээ болушту. Бизнес өкүлдөр тоо-кен, химия, мунай, химия, азык-түлүк тармактарында кызматташтык орнотууга өз кызыгуусун көрсөттү. Ошондой эле Астана эл аралык каржы борборунун кызматына өзгөчө көңүл бөлүндү. Азыркы тапта Казакстанда 40га жакын швейцариялык компания иштейт. Кыргызстанга түз чет өлкөлүк инвестициялардын агымы өткөн жылы 40% өсүп 850 миллион доллардан ашкан. Каржынын негизги бөлүгү же 92% пайдалуу казууларды өндүрүүчү ишканаларынын жумушуна, геологиялык чалгындоо, курулуш, каржы жана камсыздандыруу, маалымат байланыш тармактарына салынган. Кыргызстан экономикасына каржы багыттоочу мамлекеттердин катарында Кытай, Канада, Түркия, Нидерланды жана Швейцария бар.
Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясы аралдык куткаруу тууралуу эл аралык фонд менен кызматташтык боюнча резолюция кабыл алды. Документ аталган эки уюмдун системалуу негиздеги өз ара кызматташтыгы үчүн укуктук негиз болот. Белгилеп айтканда, Арал аймагынын мамлекеттери үчүн атайын программа уюмдаштыруу мүмкүнчүлүктөрүн изилдөө максатында быйыл буунун агенттиктеринин катышуусу менен кеңештерди өткөрүү мерчимделген. Казахстандык менин атым Кожа тасмасы Лондондо көрсөтүлөт. Европалык көрүүчү чыгарманы Евразиялык кинофестивалдын алкагында көрө алат. Борбор Азия өлкөлөрүнүн тарыхында казак тасмасы биринчи жолу англис тилине которулду. Дубляжга америкалык кино жана театр иримдеринин мүчөлөрү катышты. Аны менен бирге кинофестивалда казахстандык кинорежиссер Азиз Заировтун Кыз менен деңиз тасмасын көрсөтүү каралган. Сөздүк чекит KZ. Бул сайттын аты көрүүчүлөргө жакшы тааныш болгону менен идеянын авторун көпчүлүк биле бербейт. Мындан 20 жыл мурун алматылык программист Евгений Чориков казак тилинин электрондук сөздүгүн даярдоону баштаган. Казакстандын 100 жаңы ысымы долбоорунун жеңүүчүсү өзүнүн долбоорун жыл санап жакшыртып келет. Анын айтымында азыр сайтка күнүнө 50 миңден ашуун адам кирет. Евгений өзүнүн достору менен бирге уюлдук телефондорго арналган тиркемелерди ойлоп тапкан. Мисалы, аталган тиркемени бир гана Android платформа аркылуу 100 миңден ашуун адам жүктөп алган. Ошондой эле мессенджерден чыкпастан сөздү которууга мүмкүнчүлүк берген Telegram бот түздү. В настоящий момент создык KZ он позволяет искать уже Биз латын графикасына өтүү жагында эске алдык. Азыркы тапта сөздүк чекит KZ-ке кирип, латын арифтери менен жазылган казакча сөздөрдү терсеңиз, дароо орус тилине жана тескерисинче которуп берет. Алдыга койгон пландарым көп. Келечекте электрондук сөздүккө англис тилин кошсом деген кыялым бар. Чекит правил, которые были приняты относительно недавно для казахского языка на латинице. 100 жаңы ысым долбоорунун дагы бир жеңүүчүсү кызылордолук Сымбат Абдирахманова жаштар менен жолугушту. TED Talks форматында өткөн иш-чарада ал жаштардын суроолоруна жооп берди. Сымбат балдардын өрчүшүнө багытталган пайдалуу мультфильмдерди чыгарат. Жетистикке жетүүнүн баштапкы пыясы бул, мен ойлойм, эмгектенүү. Ийгиликке жетүү жолу жеңил эмес, бирок бардык кыйынчылыктарды жеңүүгө эмгек жана каалоо жардам берет деп ишени менен айта алам. Эгерде бүгүнкү жолугушууда жок дегенде бир катышуучуну шыктандыра алсак, анда бүгүнкү кездешүү максатына жетти деп айта алам. Шаранын максатына жеткен болот эмес деп ойлойбуз. 100 жаңы ысым долбоору заманбап Казакстандын өнүгүшүнө салым кошкон жарандарды көпчүлүккө тааныштырууну көздөйт. Быйыл алгылыктуу ийгиликтери менен көзгө көрүнгөн жаштарга басым берилгенин белгилей кетүү керек. Эки миң жыйырманчы жылы дүйнө коомчулугу Абай Кунанбаевдин 175 жылдыгын белгилейт. Улуу казак акынынын мааракесин өлкө жогорку деңгээлде өткөрүүнү пландап жатат. Белгилүү күндүн урматына республикалык жана эл аралык иш-чара уюштурулат. Мисалы, Казакстандын борборунда илимий тажрыйбалык конференция өтөт. Ал эми мамлекеттик тарых, маданият жана адабий мемориалдык корук музейинде Абайдын Жидебай бөрүлүү чыгармасы коюлат. Мындан сырткары чыгарма көрүүчүлөргө чет тилдерге которулуп берилет. Абай Кунанбаевдин 175 жылдык мааракесин белгилөөгө республиканын бардык аймактарында даярдыктар көрүлүп жатат. Жакында Караганды облусунун Каркаралинск шаарында Кунанбай Үскенбаевдин жана анын баласына эстелик орнотулду. Кунанбай менен Абайдын эстелигинин бийиктиги 4 метрден ашат. Эстеликтин авторунун айтымында скульптор Сакен Даулетбаев кичинекей Абайдын мектептен үйүнө кайтып келе жатып, атасы менен жолугушканын чагылдырган. Эстелик 1851 жылы курулган Ага Султан мечитинин жанында жайгашты. Кунанбайдын балдар урпактары калкка жакын болгондугу, ал Кунанбайдын кемеңгерлиги. Биз тукумдары каркаралыктарга абдан ыраазыбыз. Бүгүн биз эстеликтин ачылышына атайын келдик. Менимче ушундай иш-чаралардын аркасы менен өсүп келе жаткан муунду патриоттуулукка тарбиялап жатабыз. Адилеп келип отурмуз баарыбыз, бала чагаларыбыз менен немере чөбөрөлөрүбүз менен. Thank you.
Ертіс аймағынан оқымыштулары археологиялық сезондың алқағында қазу іштерін баштады. Облыста бір нече бейітчіна тарихи естеліктерге езілді жұмыштары бір мезгілде жүргізілуді. Алғачқы тауылғыларда бар. Археологтар Ертіс районының жегінен тауылған бейітті ачып, башы түндік чығышқа қараған адамдың сөгіні туш болышты. Алардың божымылы бойынша бұл 10-12 ғылымдарда өмір сүрген джокердің сөгі. Адамдың жанынан жевенен ұштары жана башқа бұйымдарды таптық. Бұйымдар металдан жасалған. Біз үчін ар бір тарихи естелік баалу. Бұл бізден бірінші олжобуз. Павлодар шарындағы Кимак Кыпчак доруна таандык дагы бир тарыхый эстелик байыркы араба табылган. Ал реставрациялоо үчүн Алматыга жөнөтүлдү. Адистердин айтымында бул уникалдуу экспонаттар себеби ушул сыяктуу артефакттар Казакстан аймагында буга чейин кездешкен эмес. Ал эми окумуштуулар Долгая бейитинен чыккан 100 ашуун жибек кездеме үлгүсүн изилдөөгө жетишти. Тарыхый баалуу маалыматтарды берген экспонаттар Кытай менен Индиядан алып келинүүсү мүмкүн дешет адистер. Эти ткани очень сложные работы. Бул татаал ыкма менен жасалган кездеме үлгүлөрү. Полихромдуу, көп түстүү жибек, жергиликтүү көчмөндөрдүн табити жогору болгон деп айталам. Анткени алардын кийими абдан кымбат кездемелерден тигилген. Окумуштуулар Кимак мезгилине тиешелүү экспонаттарды изилдеп, маалыматтарды бир системага салып, каганаттын борборун табууга үмүттөнүшөт. В этом периоде очень много секретов и тайн. Бул кезеңде ачылбаган сырлар көп. Биз руханий жаңыруу программасынын аркасында бардык табышмактардын жообун таба алабыз деп ойлойм. Кул жайынын аягында ЮНЕСКОнун бир топ окумуштуусу Баянаул чөлкөмүндөгү байыркы эстеликтерди изилдешет. Чет өлкөлүк адистер тарыхый жайларды эл аралык эстеликтер тизмесине киргизүү маселесинде караштырат. Казахстандын борборунда Евражин данс фестиваль, эл аралык балет өнөр фестивалі башталды. Дүйнөнүн мыкты балет труппалары Астана балет театрынын сахнасында дүйнөлүк классикалык шедеврлерди, элдик бийлерди жана азыркы замандын белгилүү хореографтарынын эмгектерин көрсөтүшөт. Эки жума бою борбордун жашоочулары менен коноктору Берлин, Прага, Токио, Санкт-Петербург, Киев жана жергиликтүү белгилүү бий жамааттарынын коюлумдарына күбө боло алышат. В этом году у нас, значит, наши гости – это национальный ансамбль Украины. Ушул жылы биздин фестивальга ардактуу коноктор келет. Бул Павел Вирский жетекчилик кылган Украинанын улуттук ансамбли. Аталган чыгармачылык жамаат Казакстандын аймагына биринчи жолу кадам таштайт. Ошондой эле биздин саамалыкта Владимир Малахов жетектеген Жапониянын эл аралык компаниясы да өз өнөрүн тартуулашат. Мариинский театрынын премьералары дагы бар. Аларды балеттин күжүрмөндөрү деп аташат. Аталган жамаат өзүнүн Dance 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 долбоору менен келсе, төртүнчү биздин коногубуз Чехиянын улуттук балети. Алар Славян темперамент аттуу программасын сунуштайт. Салт кайланып калган балет фестивалі дүйнөнүн эң жаркын маданий окуясы болуп калды. Серепчилердин пикиринде ушул сыяктуу иш-чараларды өткөрүү менен Казакстандын борбору чыгыш менен батышты өзүнө тартып турган чыныгы маданий борборго айланды. Город Нур-Султан он не столько становится центром развития. Нур-Султан шаары борбордук Азиядагы балет өнөрүнүн борборуна айланып келет. Балет постсоветтик мейкиндигинде абдан жогору бааланарын билебиз. Астана балет Казактын балет өнөрүн жайылтууда көп эмгек кылып келет. Анын солисттери бардык эл аралык концерттердин катышуучулары. Мен билгенден сиздердин аткаруучуларыңыздар чет жакта абдан ийгиликтүү иштеп жатышат. Всех международных гала-концертов. Я знаю, что многие ваши исполнители очень успешно работают за рубежом. Евражин Дэнс фестиваль кул жайынын 16-на чейин уланат. Иш-чара Астана балет театрынын сахнасында дүйнөлүк балет жылдыздарынын катышуусу менен өтө турган концерт менен жыйынтыкталмакчы. Нур-Султан шаарында Комик-кон эл аралык фестивалі өттү. Иш-чара комикс жана кино сүйүүчүлөрүн, видео оюндардын, мультфильм жана сериалдардын күйөрмандарын чогултту. Мындан сырткары бул жерде белгилүү жана жаңы сценаристтер, сүрөтчү иллюстраторлор, авторлор топтолду. Балдарыбыз осындай өздерин кейіпкерлер мен кездесіп. Балдарыбыз өздеріне тааныш каармандар менен жолугушуп, эстен кеткис таасирлерге бөлөнүшү үчүн ушул иш-чараны уюштуруп жатабыз. Бул Казакстанда биринчи жолу өтүп жаткан иш-чара. Саамалыкты дүйнөлүк деңгээлдеги ири компаниялар колдоп жатат. Аны менен катар бул иш-чара бир гана балдарыбыз үчүн эмес, улуу муундарга да арналган. Эрешек адамдарга да арналган.
Комик-кон фестивалінің форматы бірінші жолы 1970 жылы АКШ-нің Сан-Диего шарында өткөрілген. Аннан бері бұл іс-шараның масштабы кеңейіп, комикс дүйнөнің авторлары үшін аудиторияменен салту жолығушы жайын айланған. Биылғы іс-шарада өз комикстерін таныштырудан атамекендік дизайнерлер де шетте қалған жоқ. Сүретші иллюстратор жана автор Мадибек Мусабеков бір жылға жақын даярданған. Біздің комикс алтын адам туралы болып келеді. Біз осы алтын адам туралы не білеміз? Біздің комикс алтын адам туралы аталған қарман жөнінде емнелерді білебіз. Ал сақ ұрусынан шыққан ба? Ал хан болған ба? Біз өз-өзін емгекте алтын адам менен Тамирис хан бейкені біріктіріп, алардың оқиялары туралы баянда беребіз. Аталған шығарманың сценарийін жазып, сүреттерін тартуға бір жыл кетті. Біз комик-кон іс-шарасына жетшіп қалуға әрекеттендік. Осы комик-конға арнайы шықсын деп, асығып шығарғанбыз. Үч күнгө созулган иш-чаранын атайын коногу тактар оюну сериалынын жылдызы Йохан Филипп Пилу Азбек болду. Ал фестивалдын алкагында көрүүчүлөр менен жолугуп, кол тамга сессиясын өткөрдү.